Outlook электрондук катка жооп берүүнүн бир нече жолдорун сунуштайт. Сиздин муктаждыктарыңызга ылайыктуусун тандап алуу үчүн ар бирин карап чыгабыз. Мен электрондук почтаны оң жактагы көрүү панелинен карап жатам. Эгер мен бул электрондук почтаны түздөн-түз жооп бергим келсе, анда электрондук почтанын жогорку жагындагы жооп берүү тандап, желентадагы куралдар панелинен жооп бере алам. Мен жооп берүүнү тандап, Леслиге электрондук кат жөнөтөм. Бул постта болгон тиркемелер азыр жок болуп жаткандыгын байкайсыз. Мен Леслиге жооп жөнөтүп жаткандыктан, ал мага тиркемелерди биринчилерден болуп жөнөткөн деп божомолдоого болот. Башкача айтканда, алар анда буга чейин эле бар жана аларга дагы муктаж эмес. Мейкиндикти үнөмдөө үчүн Outlook бул тиркемелерди жок кылат. Мен жөнөтүү баскычын бассам, менин билдирүүм жөнөтүлүп кетет. Папканын тизмегиндеги сөлөкөт заматта кызыл сол жебе менен конвертке өзгөрөт. Бул мен электрондук почтага жооп бердим дегенди билдирет. Бул электрондук катты кайрадан көрөлү. Ал ошондой эле тиркемени камтыйт. Лесли бул катты мага гана жөнөткөн, бирок Джонатан дагы кызыктар болот деп ойлойм. Ошондуктан мен багыттоо баскычын басып жатам. Эми мен катты башка адамга жөнөткөндө бир нече нерсе пайда болот. Outlook тиркемелерди электрондук почтага сактап, мен аны жөнөтүп жаткан адам тиркеме алгысы келет деп божомолдойт. Мен бул катты Джонатанга жөнөтүп жатам. Жана теманы өзгөртө алам. Кааласаңыз муну кадимки жоопту да жасаса болот. Мен каалаган жаңы маалыматты кошо алам. Outlook автоматтык түрдө FW сөзүн кошот. Бул багытталган дегенди билдирет. Аны таштап же алып салса болот. Бул сизге байланыштуу. Леслинин жазгандарынан тышкары, мен дагы өз комментарийлеримди кошо алам. Мен бул электрондук почтадан каалаган маалыматты алып салсам болот. Электрондук почта дареги же кол коюу файлы сыяктуу бирөөнүн купия маалыматтарын камтыган нерсени жөнөтсөм, бул чындыгында жакшы идея. Текстти тандоо үчүн аны бөлүп алып, жок кылуу баскычын басам. Мага муну жок кылуунун кажети жок. Мен бул маалыматты Джонатан катты ким жибергенин жана ал келген убакытты көрө алыш үчүн сактай алам. Мунун баарын мен өзүм чечем. Мен жөнөтүү баскычын басып, электрондук катты жөнөтөм. Эми белги көк оң жебе менен конвертке өзгөрдү. Демек мен бул катты жөнөттүм. Мен дагы бир аракет кыла алам. Бул жерде мага Джонатан менен чоңко жөнөтүлгөн дагы бир кат. Мен бул кат алышууга катышкан баардык адамдарга жооп бере алам. Бул учурда Лесли болгон баштапкы билдирүүнү жөнөтүүчүгө гана эмес. Мен баарына жооп берүү баскычын баса алам. Бул электрондук почтада көрсөтүлгөн баардык адамдарга багытталган жаңы кат түзүлөт. Белгилей кетүүчү нерсе, баарына жооп берүүнү тандап жатканда, кат алышууга катышкан адамдардын баарына кат жөнөтүлөт. Андыктан ысымдардын узун тизмеси болсо, жазганыңызга этият болуңуз, анткени анын көчүрмөсүн баары алат. Ошондой эле каттын бардык катышуучуларына көчүрмөсүн жөнөтүү керекпи же жокпу ойлонуш керек. Балким баштапкы билдирүүнүн жөнөтүүчүсүнө гана жооп берген жакшы. Электрондук катты жөнөтүү үчүн жөнөтүү баскычын басып, белги кадимки жооп белгисине өзгөрөт. Ушундай ыкма менен сиз бардык кат алышууларыңызды Microsoft Outlook'та жүргүзө аласыз. Окуу ушуну менен эле бүтпөйт. LinkedIn Learning адистеринин кошумча окуу куралдарын табыңыз. Акысыз сынамак тесттин бүгүн linkedin.com/learning баракчасынан баштаңыз.